Tarmaktık marketing boyunca atastu milyoner, biznesmen ekonomistlerin oy fikrini gösterdi. Paul Zeym Pilzer, iki AKŞ prezidentinin ekonomika boyunca kengeşçisi Paul Zeym Pilzer, айтудат. Миңдеген жаңы миллениялер дүйнөдө эң тез өсүп келе жаткан индустрия болгон тармактык маркетингте пайда болот келечекте миллениялер дейт. Миңдеген миллениялер. Анан ал жерде толук сөз бар, анткени дегенде wellness индустриясында булар чемпион деп айтат да, сөзүндө толук сөзүндө. Wellness индустриясын өтө жакшы тармактык маркетинг компаниялар өзөштүрүп, популяр элдерге популяр болуп атат. Жана барган сайын адамдар wellness-ке көбүрөөк көңүл бурат дейт. Wellness деген бул эмне? Өзүн кароо, ден соолугун кароо, сулуугун кароо, сырткы келбетин кароо, стилди кароо, деги эле мындай жакшы кооз жашоого умтулуу, э? Ушуну wellness индустриясы деп коет. Wellness индустриясында чындап эле тармактык маркетинг компаниялары чемпион. Так. Анткени да адамдар барган сайын жакшы акча тапкан сайын эмне кылат? Өзүнүн сырткы келбетин, сулуугун, тазалыгын, гигиенасын жакшы таанып жүрүүсүн жана ден соолугун карай башташат. Мына ошол себептен бул индустрия барган сайын өнүгүп барат дейт. Тарма Дональд Трамп АКШнын 45-чи президенти, миллиардер, шоумен, бизнесмен, инвестор бул айтылат. Мен жаш студент болуп нолдон бизнес жолумду баштап аткан болгонумда, анда мен перспективдүү тармактык маркетинг компаниясынан баштамакмын дейт ишимди дейт. Дегенде журналисттер шылдыңдайт. Өздөр суроо берет да, эмне болмокса сиз нолдон баштасаңыз, студент болсоңуз бизнесте эмнеден баштамак элеңиз дейт. Тармактык маркетингден баштайт экен дейт. Алар шылдыңдап ишенбейм, тамашалашып окуйт деп күлүп койса, мен өз темамды жакшы билгеним үчүн силер менен кеңеш сурап атасыңар. А мен силерге миллиардер катары биякта отуруп, сахнада туруп кеңеш берип атам дейт экен да. Мен тамашалашкан жокмун дейт экен да. Ошону мен билгеним үчүн силерге айтып атам дейт экен да. Мен жөндөн жөн стереотипке баш ийбейм, мен бизнес темасын билем. Ошон үчүн мен ушул кеңешти силерге бердим дейт экен да. Ошентип өздөрүн жабаткер шылдыңдаган болсок. Роберт Киосаки, миллионер, инвестор, коуч көптөгөн адамдарды бизнес тармагына бурган, өзүнүн бай ата кедей ата жана квадрат денежного потока акча агымы боюнча сонун китептердин автору, бизнес мектеби китебинин автору эмне деп айтат? Мен мурун бул тармакты мошенник бизнеси деп ойлочумун. Көрсө толук маалыматым жок экен эле дейт. Анан толук изилгенден кийин эмне деп атат? Тармактык маркетингде күчтүү наставник системасы бар дейт. Өзүнүн бизнес мектеби аттуу китебин окусаңыздар, же болбосо менин бай адамдардын сырлары биринчи бөлүк бар, ошол Роберт Киосакинин китебинин негизинде түзүлгөн жана бай адамдардын сырлары экинчи топтогу видеолор бар. Ал жерде бизнес мектебинин негизинде түзүлгөн моменттер айтылат. Пайдалуу моменттер жашоодон мисалдар менен, өзүмдүн көргөн мисалдар менен, далилдер менен ошол Киосакинин ой пикирин түшүндүрүп берген. Ушул айтылат, бул бизнес менин бай атам бар болчу дейт. Менин күчтүү наставнигим бар болчу дейт. Силердин көбүңөрдө андай наставник жок дейт. Ошол себептен силер бизнести баштасаңар, силердин банкрот болбошуңарга мен гарантия кепилдик бере албайм дейт. Бул бизнесте силер чыныгы практикада бизнеске үйрөнө аласыңар дейт. Чоң тәбекелге барбай туруп дейт. Болгондо да силерди өздөрү практика жүзүндө жасап жүргөн ишкер катары тажрыйбасы бар наставниктер үйрөтөт дейт. Силер ошолордун сабактарын угасыңар, ошолордон үйрөнөсүңөр дейт. Менин бай атам сыяктуу алар да силерди колдоп турат дейт. Силерди сынып калбаштан сактайт. Силерди ушул бизнес жолунан бөлүшөт, ошол бизнес жолдон басып өткөнү сонун системасын берет дейт. Ошол себептен өз жолуңарды тармактык маркетингден баштагыла дейт. Жөн өзүңөр бизнес ачып баштабагыла дейт. Анткени дегенде өзүңөр бизнес ачып баштасаңар силер жыгылып калышыңар мүмкүн. Көпчүлүк ишкерлер жыгылып калат деп айтат, э? Жана силер миллионер болбой орточо деңгээлдеги бизнесмен болуп калышыңар мүмкүн деп айтат. Ал эми силер миллионер болгуңар келсе, эркиндик алгыңар келсе, чоң акчалар таап, эркин жашоодо жашагыңар келсе, анда тармактык маркетингден баштагыла дейт. Жада калса силер эртең келечекте ушул бизнести иштебейби десеңер дагы, ошол бизнестен баштагыла деп. Эмнеге дегенде чоң сабак аласыңар деп. Уоррен Баффет инвестор, э? Инвестор жана журналдар жакшы пикир калтырууда бул тармактык маркетинг жөнүндө. Жана инвестиция жасашууда. Башкача айтканда, инвесторлор тармактык маркетинг компанияларынын акцияларын сатып алат, акча салып атат ошол компанияларга. Эмнеге? Ишенген үчүн. Уоррен Баффет дүйнөдө эң бай адамдардын бири болгон, кайсыр бир жылдары дүйнөдө эң бай адам болгон, андан кийин экинчи орунда болду окшойт. Азыр топ 10 десек же топ 100 десек ошонун катарында Уоррен Баффет бар. Инвестиция боюнча сонун сабактар бар, YouTube'та сонун кеңештер бар. Эгерде мен инвестицияга өйрөнөм десеңиздер, көпчүлүк адамдар ушул адамдын китебин кеңеш беришет. Инвестиция боюнча ушул адамдын китебинен баштап дейт. Дүйнөдө эң бай адамдардын бири бул тармактык компаниялардын бирине мен акча киргизгем дейт. Ошол капитал эң кирешелүү инвестициялардын бири болду дейт. Тармактык маркетинг бул сонун индустрия деп жакшы көрүп айтылат, э?
Банк системасында, туризмде, кафелерде да тармактык маркетинг системасын колдонушуда азыр көрүндө. Альфа банк, Флекс Инвест банк колдонат. ОТП банк, СКБ банк колдонат. Москомприват банк, Ренессанс кредит банктары кардар алып келген үчүн ошол суммадан, содан суммасынан процент берет. Кардарларга жана көз карандысыз агенттерге, көз карандысыз агенттер. Ужалар кредит боюнча эксперттерге айрык беле бербестен процент берип атат. Көрдүңүз бе? Бул да тармактык маркетингдин принциби жана кардар алып келген үчүн соодасынан чыгарып берет. Көрдүңүз бе? Жана туризмде, кафелерде кардар үчүн сүйлөк акы берет. Мен мисалы үчүн UDS деген программаны колдоном. Көп жерде UDS-ти көрүп атасыздар. UDS-тагы ошол UDS-ти да ошону колдонсо болот. Тармактык маркетингдин системасын кошсо болот. Ошону кээ бир дүкөндөр кошуп атышат. Мен Орустардан көрүп атам анча-анча. Мен дүкөнүмө, ресторанама кардар алып келген үчүн мен сыйлык акы коштум дейт. Мына бизде да UDS бар. Биз UDS колдонобуз, бирок аны мен жакшы түшүнүп өзгөртөм. Бирок биз өзүбүздүн бизнесибизде тармактык маркетингди жакшы түшүнгөн үчүн биз кардар алып келген үчүн дайым билек берчүбүз. Азыр эми аны көзөмөлдөп отурган биздин убактыбыз болбойт, бирок балким келечекте биз да киргизе турабыз. Бирок бул система бара-бара атактуу болуп барат.